Достор, мына ушинтип 2021 жыл келди, баары сонун, кайф, жаңы жылдар менен, жигиттер. Рахмат, бирге болсун. Бүгүн бизде конокто, туугандар, Кайрат Кыргыз. Өзүң салкын убак кечинде суу чачышып ойногон кез. Эсимде, эсимде. Айкалышкан ал учурду. Эстесем, эстесем. Айылдагы кубат берет. Сезимде, сезимде. Айылда кубат бербей, фиг. Жаман кезиңиз го, келиңиз, отуруңуз. Давайте, давайте руку пожмем. Максимально. Унутуп калыптырмын. Максимально эффектно тосол десек, бийлебей койдуңуз. Настроенияңыз жакшыбы? Жакшы. Анда азыр түшүрө берсин настроение. Анда максимум. Менеби? Даярсызбы? Ошондо магазинде отурган эже кийими жок калган турбайбы? Кайрат байке, в общем, проект мындай: сизди чакырып алып, биз шылдыңдайбыз да, анан канчалык сиз чыдайсыз, ошону текшеребиз. Максимально пиздец болуп атат, образдар хуйня болуп калат, бля, бул жер вообще. Сөгүнмөй барбы, э? Бар да, конечно, ебаный рот. Кальян чегесиз, балдар виски ичет, арак ичет, короче, сайнат. Айнат, бля, могу арак, бля. Барбы болгонсуң? Атайын бир дейди. Балдарды чогултуп алгам. Көлдүктөр бар деди койсу. Хорош, хорош. Көлдүктөр барбы, комментарийге жазып койгула. Жанында водник кылайлы да деп салгансың. Что это такое? Кайрат байке, если оозуңуз кургап кетсе же бөтөлкөгө отургуңуз келсе, вот. Ой, ушуну жакшы кылдыңар да. Вот деп туруп отуруп коесузбу. В общем, түшүнүктүү, таарынбайсыз дегенге. Ё, ичип салгы, мен ойлогом азыр мынтип туруп. Монтип деп. Мынтип эле. Анчалык 99 эмесмин дей. Охо, 69. Анда эле. 69. 69. Так, эми мен кайра эле баягы сатып алган приколдорду айтпай, силер баштап. Сразу эле приколдордон общение, печенье. Давай, общение кылабыз, Кайрат байке. А, что это? Майга, сүткө. Акчага. Ошого. Жаңы шакек кийимдерге. Кадимкидей эле. Билерик. Билерик. Кандай? Билерик. Билерик. Мен да кандай деп отурмун го. Кандайсыңар? Ja, уктап атканда коңур. Мен кайсы странага келдим дей. Коңур ушундай. Кайрат байке. Эме дейт го. Коңур тартып атам, кечип койгула. Карачы. Деген. Атмосферный адам кирип келгенде эле баарыбыз ошол аурага кирип, баарыбыз жыргап. Вообще кайфовый адам экен да негизи Кайрат байке. Аурасынан эле. Пиздатый мужик. Прическасын. Пиздатая ты баба болгон. Да нет, резко, резко. Анчалык эмне көңүлү, Кайрат Кыргыз не баба. Не, естественно. Да нет, резкий. Это у человека эме ушунчалык. Да не, он не железные яйца должны быть, чтобы вот такой образ продвигать. Такой эпатаж показать нужны яйца. Он начинает нервничать, смотрите, он уже. Весь бутыль Ой, суу бар, ичип туруп баклажка жеп салбайсызбы? Не, зоб барбы, братан? Зоб барбы? Цепочка. Причем здесь зоб? Билбейм, аял кишилер ушинтип тагып алганын көргөм. Бир мугалим бар болчу, Татьяна Викторовна деген, школдо ушундай такчу. Могу эме да турабы, таштар да бир дарылуу турабы? Жок, обычный эле таштар. Муну просто менин окуучуларым эме кылып беришкен да, даярдап беришкен да. Өздөрү жасап эле. Зоб дейт. Когда новый трек? Да, кстати. Когда сингл, прям альбом? Качан бир жыргатасыз? Фотоальбом деп. Билбейм азыр пока. Ыр жазбай элесизби? Мындай пландар барбы ушундай жа кайсы? Чем занимаетесь вообще вы? Да. Чем зарабатываете на жизнь? Ничем. Дома сижу, болду. Аягым кийимдерин кийип алып. Дома сижу. Мисалы айбандын дейсиңби? Аягымдын кийимдерин кийип алып. Аялдарымдын деле кийимин кийип деле отура берем үйдө. Анын эч кандай эмеси жок. Если өзү свободно болсо, андай нерседе эч качпайм деле. Наоборот, карай, өзүмө удобный болсо эле болду. Ништяк. Чё, вы в лифчике сейчас? Ну, эмчегим анчалыкка чейин жете элек, бирок балким, если мен куралдай заниматься этсем, балким, наверное, болот да. Мен лифчик кийип жүрөм да мен. Чем занимаетесь? Майка, майка. Кстати, Кайрат байкебиз жакында президенттикке койгон да. Почему он насчет этого не говорит? Он, наверное, знаете, это, во время месячных психанул просто такой, блядь. А эмнеге? Президент болом. Кстати, эме, президент болгондо, эме, агитация жүргүзгөндө баннерин жамынып алып эме болот да, короче. И так же клеенка кийгенсиз да, столго жайган. Выступать эткендеби? Баннерди кийип алып эле. Столго жайган. Клеенка да ал жөн эле. Ну, клеенканын деле көп нерсеси бар да, клеенка. Аны дизайнерский подход деп коет аны. Пакет кийгизип алып деген ушундай тема. Это называется, бюджета мало было на клип. Вот и все, блядь, мне вот так кажется. Андай эмес, мало эмес эле, наоборот, ошол тиктириш үчүн канча акча кетти, например, пленкага. Аны жана ысык эриткен менен эле монтип койсо болот негизи. Вот всегда. Зачем тигип? Эмем бар да, командам бар да, анан аябай кызыгышат экен: Кайрат кыргыз туруп сийеби же отуруп сийеби? Мисалы, бутун көтөрүп. Уялып кеткендеби? Эгерде шашып кетип баратсам, обязательно отуруп сием, чтобы тигилер көрүнбөсүн деп, тиякта эч ким көрбөсүн деп. Басып баратып эле. Мисалы, мындай жаап тургуна. То есть сиз басып баратып эле сийип кете бересизби? Жок, басып барып сийбей эле, эми Сийип баратып. отуруп эле сием. Биз сизгечи ништяк вариант тандап койдук, конкретный кыз таап койдук. Анан? Тамаша эркек таап койдук. Мен вообще то сага кызыгып жүргөм да, я башка. Давай, садись. Карагылачы, кыздар менен даже эркектер кызыгат мага. Сиз эми кудайым буйрушсачы, эме Насип болосуз да. болсо. Акыркы жолу качан мушташтыңар? Экинчи классымда. Экинчи класстабы? А чем все потом? Экинчи класста эмне болгон? Уттуңар беле, уттуңар беле? Мен вообще бандит болчумун просто. Вот такой бандит. Просто менин мамам Вот это. Он проводит фестивали, да, как я знаю? Фестивали. Каждый год. Каждый год. Для маленьких, Сен ойлогон фестиваль эмес. для маленьких детей, по-моему. Эмнени ойлоп атасың сен? И, Фестивальди ойлоп атам. Год четыре раза. Год, четыре раза в год. Охуеть. Четыре раза. Эмне, ырдатабы, бийлетеби? Ырдатасыңар, бийлесесиңер. Ырдатабыз, бийлетебиз, инструменттен ойнотобуз, ошол чет мамлекеттен коноктор чакырабыз. Сойлотобуз деп кетпейсизби? Ошо. Интервью ваше смотрел. Супер KG. Да. Кайсы чочок бирдемкеден? Жо, ал эмес, ал эмес. Там сказал, Анекдот по? нет, там, а нет, это в мясо, Урмат Асанбеков. Вы же там были? Урмат Асанбеков. Мясо, улица Мясная. Ошол жактан айтты эле. Жо, там он сказал этот, типа, встречались ли вы, типа, с двумя женщинами одновременно? Вы сказали да, ну зачем пиздеть? Мен ошондой берип турмунбу? Прикинь? Берип салып. Билбейм. Берип турмунбу деп. Мен ушундай берип турмунбу? Так. Эмне койдум деп. Классный вы человек, на самом деле, общительный, знаете. Же, элестетсең, вот Давно Кайрат байке тойго келгенде тойдун баары ушинтип, биз азыр төртөөбүз эле 300 киши. А я вот так сидит. Не, А сидит де? Атмосферно. Ошон үчүн тойго чакырат да. Канча эме, гонорар? Канчадасыз деп. Бир Эми ар түрдүү да, мисалы, В Ладно, зависимости. кара балтага баштап. канча болот? Кара балта. Куралдын жерине. Куралдын жерине. Ал жерине бекер эле барып коем деп койсо. Куралдын туугандарына сыйлап эле барабыз жакшы эле. Ладно, мен чакырайын. Тоже кара балта. Кара балтактан барып чабат мага. Кайрат кыргызды сүйлөшүп бер деп. 200дөн өйдө кете берет. 200 доллардан өйдө. А, ну, Мен, я бы заплатил 200 баксов. ну, я бы Конечно. тоже. За одну песню бы я бы, конечно, за. Я бы Заплатил бы. 300. Кайрат байке И еще доволен остался бы. Чтоб 300 киши. Фигня. Я бы заплатил. Мне главное для своего кайфа. Антракка чыкмак, жанагы ырына, короче, блин, жесткий раз. Эсимде, эсимде. Ништяк билесиң Да. ошо бийиңсиз. Аягы еще эме дабстеп болуп кетет го вообще идеально. Кайрат байке. Эсимде, эсимде. Көрсөтүп коесузбу? Че за флешмоб? Мындай, короче, баштары мындай болчу да, клеенка жетишпей атат мага. Фанат экенсиң го сен, э. Жок, просто жагат ыры, просто реально клеенка жетишпей атат, анан башка Самая классная, ананас лучшая жетишпей песня, атат. мне Да. Тайда та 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 тайда та. Өзүн бойлоп салкын убак кечинде суу чачышып ойногон кез эсимде, айкалышкан ал учурду эстесем, али дагы кубат берет сезимге, али дагы кубат берет сезимге. Жок, жана фирменный бийиңиз бар го андай. Кайф, кайф. Музыка болсо Давайте кетем, без кайф, музыка болбой кайф. калат да. Тикток тартпайлыкпы эме? Кайф. Пиздатый ты мужик. Сиз азыр, мен байкап атам, сиз дагы еще карманып атасыз да. Да. Эгер карманбасаңызчы, Жок, бул жерден баарын ракам. Биз сөз бербей атабыз. Ооба. Сен туура эмес времяга чакырып атасың да. Кайрат кыргыз кыздар менен төшөккө жатаарда, хотя Кайрат кыргыз кыздар менен төшөккө жатпайт да дейт. Да. Эми экөөбүздүн жатканыбызды айтпай эле кой эми. Хорош! Хорош, и меня стебанул. Кайрат кыргызга мотоциклдин үнү жакпайт экен. Эмнеге, Кайратбек, эмнеге сизге мотоциклдин үнү жакпайт? Мен андай сөз кылган эмесмин өмүрү. Бир интервьюңузда бар, сиз билбей турбайсызбы интервью? Ой, жок, ай, калп этпей, мен антип сүйлөгөн бербептирмин эмесмин. деп коюшу. Мен мотоциклдин үнүн да билбейм даже. Мен техникага вообще жокмун. Вообще жоксузбу? Техника. Бирок эмнегедир мотоциклдин үнү жакпайт экен да сизге. Эмнеге, билбейсиңерби? Вариант. Силердин табышмактарыңар. Откуда загадки? Да, откуда загадки? От жизни. Проплачено. Эмнеге билесиңерби жакпайт? Эмнеге? Мотоциклдин үнү Кайрат байкебизге «Пидорас, пидорас, пидорас, пидорас» деп угула берет экен. Пидр! Тамаша, мен жазган жокмун муну, Кайрат байке. Маска сонун экен, э, болбосо окуп атат ошо. Мен жазган эмесмин. Потом Мен еще в эмес, мен конце эмес. скажет, мен сөгүнгөн эмесмин. Мен вообще урал эмес. Бомба. Больше стал уважать. Деп алдап койдуң, э, анан. Эркекче, Кайрат байке, эркекче. Эркекче. Эркекче деген нерсең өтпөйт. Мен сизди мурун эле сыйлачумун. Көрсөт деп. Творчествоңуз, сиз өзүңүздү. Тоңкой деп эле. Сыйлаганыңарды айтып атпайбы уже. Шымыңы чеч деп эле жаныма жат. Петличкаңды күйгөз. Камераңды сай деп. Порноңду тарт. Мага бразерс деп ысый болосуң. Мен да кете берет окшойм деп салгансың. Бля. Кайрат байке. Айтсаң, айтсаң. Тоже может. Жок, айтсаң тиги эмесин, историясын. Биз 50 сом берсеңер, силер 300 сом бересиңер, анткени силерде мындай кенен. Анекдот айтып бересиз. А, да, кстати. Какой? Ошондой Какой? пошлый. Анекдот. Пошлый, Конкретно. прям жесткий. Уят эле боло берсин, эчтеке болбойт. Раз уж ушунча болду эми. Требуем Унутуп секса. калдым уже. А, эстесең сен. Эстесең, эстесең. Бир сокур кемпирди изнасиловать этип кетишиптир да. Сокур кемпирдиби? У нас нормальные шутки, оказывается. Биз буякта еще эме турбайбызбы? Цветочки турбайбызбы? Интерес насильника, да, кемпир, блядь. Почему не молодую? Сокур. Не, еще и сокур, бля. Бир сокур кемпирди изнасиловать этип кетиптир да. Анан кийин баягы арданып калат да ушунчалыкчы. Анан кийин баягы заявление жазат экен да милицияларгачы, таап бергиле дейт. Эми сен момундай көзүңүз мындай көрбөсө, эми кантип сизди таап беребиз дейт да. Десе, мен кармалап туруп билем дейт да. Десе, а деп макул анда деп, анан кийин бир жумадан кийин келиңиз деп коет экен да. Баягы милициялар унутуп калат. Тиги арданып калган эме вообще момундай бир эметип калат да, өч алгысы келип эле таптакыр эле болбой калат да. Анан кийин каждый жума сайын эле чалып эле жанын койбойт экен да милициялардынчы. Анан кийин десе, анан баягы звонить этип элечи, анан бир жумадан кийин келиңиз деп эле болбой эле, кайра бир жумадан кийин звонить этип, ошентип бири бирин эме кыла берет экен. Анан милиция айтат экен да: «Балдар, пожалуйста, туруп берип койгулачы дейт, кемпирден кутулуп, делону закрывать этип, тиги жоготоюн», — дейт да. Десе, анан кийин макул деп балдар баары турат экен. Баягы кемпир келет экен. Анан биринчисин кармалап туруп, анан экинчисин кармалап туруп, анан үчүнчүсүн кармалап туруп, а мен потом айыл өкмөт эмне кылып жүрөт биякта деп коет дейт. Все, разогнались? Да. Теперь шутка. Теперь будут анекдоты про вас, давай. Шутки на вырез дегендей. Күлсөм экен эми. Насип кылса. Кайрат Кыргыз президенттикке кандидатурасын коюп, кийин өтпөй калса, митингдин ордуна гей парад болуп кетиши мүмкүн экен. Кайрат Кыргыз осурганда үнү чыкпай осурат. Момундай сөз вообще не надо. Болбойт. Жок, мына вообще айтпа, не надо. Это самое отвращение, отвратительный нерсе бул. Осурганбы? Вообще сүйлөбө деп атам андай нерсени. А изнасиловать слепую бабушку. Да, бабушку. Это интересно. То есть перейдешь, это жестко. У меня. Силер просто экөөнүн маанисин түшүнбөйсүңөр еще. Кеттик да дальше. Это интересно. Кайрат Кыргыз союздун убагында төрөлгөн, ошондуктан көтүн ачып карасаңар, илгерки бөтөлкөлөрдү тапсаңар болот. Черные глаза деген вино бар го, ошондой кара балта деген бөтөлкө ручкасы менен. Сидр, буратино, крем сода. Крем брюле. Кайрат Кыргыз тарынганда жүрөккө жакын албай озгоп алат экен. Берлин. Кайрат Кыргыз эртең менен туруп күзгө караганда чочуп кеткен, ой бля, бул менмин да деп. Кайрат Кыргыз биринчи жолу ташаң көрүп кармап көргөндө настроениясы түшүп, блин, бул эмне деген жумурткалар, бул эмне тоокмун, бул настроениясы деп түшүп калат экен, короче. Как жестко. Это интересно. Кайрат Кыргыз райондо братан болуп калсаң да, брашкалар жап бетти оозду ач демек экен. Жап бетти. Кайрат Кыргыздын үйүндө бадыраң, банан, баклажан көп экен, резиновый, билбейм эмнеге. Кайрат Кыргыз мындай простой жан эме дождь жаман көрөт экен, золотой дождь жакшы көрөт экен. Золотой дождь. Да. Чоң рахмат шуткаларыңа, чоң рахмат. Это интересно. Рубрика «Быстрые шутки» была. Что, давайте. Очередь за тобой. У меня последняя шутка. Давай, Андр. Бесплатные шутки свои. Да, все, поехали. Стилист Кайрата Кыргыза стрижет, чтобы он его в инсте не отмечал. Когда Кайрат Кыргыз покупает презервативы, ему аптекарь говорит, что поздно, ты уже родился. Во время просмотра порно Кайрат Кыргыз смотрит исключительно на мужика, потом на второго мужика. Это интересно. Познавательно. Кайрат Кыргыз в глубине души хочет попасть в группу Кызбурак. Кайрату Кыргызу не стоит говорить «иди нахуй», потому что он может согласиться. Дальше, дальше. Айтпа! Быстрее шутки. Когда Кайрат Кыргыз под крышкой Кока-Колы читает «попробуйте еще раз», он еще раз на нее садится. Все хотят, чтобы... Рахмат Тоха! Жесткие приколы. Так, Кайрат Кыргыз байкебиз үйүнөн чыгаарда сакалын кырып, крем после бритья менен шыбап, чачына гель сыйпап, атырдан себинип, вазелинди алып туруп, на всякий случай чыгат экен. Не зашло. Сен бергенби? Разъеб. Разъеб жесткий, да? Сизге бул кол чабуулар знак уважения. Респект. Чоң рахмат. Бунун баардыгы тамаша болчу. Жүрөккө жакын албайсыз го дегенге терең ишенебиз. Калганда не будем вмешиваться. Анан бизде мындай эме бар, сертификат бар, байке. Бул Может, бизде нас хуесосит. Бизде эң сапаттуу жана эң жакшы магазин, бут кийим магазини Баскони колдойт. Ушуну сизге беребиз, бирок сиз ушу үчөөнүн бирөөсүнө бересиз. Кимисине таба Качан бериптирмин? 5000 сомдук сертификат Басконинин атынан. Эмнеге мен берем? Мен бербейм, Кайра, кайра сразу мен айтам. бере. Кайра мен бере берем, базилин бергиле анда. Азыр кимисинин тамашалары жакты, кимисиники өттү, кимиси аябай күлкүмүштүү деп Кимиси жакыныраак отурат. эсептесеңиз, ушул сертификатты бересиз. Азыр беремби? Сиз бересиз. Эртең эле бербеймби? Че то Ана, 5000 сом деген эле. Выборыңыз кимде? Улуктун бирөөсү мага жакты. Анан кийин, как сказать, актерский мындай немеси жакшы экен. Подачасы. Анан сага берип кое берейин ошо. Второй чемпион. Могу кыштан чыкмай болду. Да, я Могу кыштан чыкмай болду. Что там, да, эме барбы? Квартирада. Үй. Сертификат. Ты в ударе, слушай. Спасибо. Кайрат Ты байке. хорош. Бизде сизге белек бар. Да. Биздин проекттин атынан эстелик болсун деп. Кайрат байке, биз сизди момундай көрөбүз. Мындай эркек көрөбүз. Да, на расслабоне, с сигаретой, с ганджей. Алкоголь менен. Открыто, как она есть. Брутальные мужчины. Эч нерседен коркпогон, эч нерседен уялбаган мыкты артист катары сизге ушул белек. Кол чабуулар болсун. Я лучший. Кайрат байке, эркин микрофон, бул камерага эмоцияңызды, жактыбы, жаккан жокпу же сунуштарыңызды бир нерсе деп Ой, айтып коюңуз. пикириңиз. Бул жерге мен мынакей бир топ жылдардан бери момундай сүрөттөрдү заказ кылып келдим да. Момундай сүрөттөрдүн арасынан где то бир 20дай бар да, ар бир ар түрдүү нерселерчи. Анан кийин ошолордун арасынан эң оригиналдуу жана мага өтө действительно жаккан, мен азыр көрүп туруп эле сразу эме кылдым, жаккан сүрөттөрдүн бири болду. Курал, чоң рахмат, ребята, спасибо. Бизде, например, шоу программалар өтө аз чындыгында. Бирок өзгөчөлү, силерге өзгөчөлүгү неме экен, бирок бир гана нерсеси ошо сөгүнгөн нерсе болбой турган болсо, телевизионный вариантта болсо, еще было бы лучше да. Пизже. Но кемпирлер жөнүндө. Да, это эми силердин Это вариантыңарга интересно. мен подключаться эттим. Эми негизичи мен негизи Да не, это вы начали. сөгүнбөйм, Давайте это нормально самое эле не жүрөм. будем. Это вы начали про слепую бабушку. Чоң рахмат. Лучший. Хорош. Рахмат, байке.